Чыныбай Турсунбеков апам. Карындашым Нуржандан кат жаздырат балам деп, кандай окуп жүрөсүң, биз жатабыз аман деп. Бөбөктөрүң чоңоюп, кол арага жарады, а биз карып калсак да, үйгө жатпай калалы. Тырбалаңдап колхоздун ишин кылган болобуз, эл телиге чойтуруп, силерди оордоп коебуз. Балам, деги курсагың ачкан жокпу, токсуңбу? Тыйын тыпыр жагынан кысталышкан жоксуңбу? Көптөн бери түшүмө кирчү болдуң, каралдым. Барып келип үйүнө жүрөсүңбү агаңдын? Гүлжандан кат кечикти. Улуу байке, жеңеңдер алып келип балдарын, учурашып кетишти. Баса, балам, уюбуз, түндө музоо тууптур. Атаң чыкса эшикке, жаңы эмизип туруптур. Рас болду, кулунум, сүзмө куюп беремин, акат кантип бүтөрүн болсо жатка беремин. Болуптур дейт, кулунум, кыштак тегиз жатыптыр. Атаң менен апаңа унутпай кат жазыптыр. Ортосунан бүктөлгөн ушул каттар топ барак момпо салган апамдын кемсел.